Аалым жана Аалам, Чубак ажыны жоктоо. Кулагыма суук кабар жаңырды, сыркыратып жүрөк жүлүн тамырды. Жол көрсөтчү жоболоңду заманда жоготуппуз алп даанышман аалымды. Билем, ар жан өлүм дамын тататпы, бирок ыйлап көздөн мөлтүр жаш акты. Накыл сөзү чырак эле түндөгү, ким бизге айтат эми ошондой насаатты? Маңдайында жылдыз нуру жаркыган, таңдайынан таттуу сөздөр шаңшыган, казган кенин Алла берген илимдин, ошон үчүн ай айбыкчу баркынан. Ачуу дебей, акыйкатты билдирчү, капалуунун жарпын жазып күлдүрчү. Бул жалганда аз жашаарын билгендей, тынымы жок иштеп күн да түн жүрчү. Илим акыл китеп эле жыйганы, биз эле эмес, дүйнөдө көп сыйлаары. Чын ыкылас, чырак билим, чындык сөз бузуктуктан буруп койгон кыйланы. Буркурадым сыздап, жүрөк эзиле, күн гүл болуп, ай өчкөндөй сезиле. Элге келген балекеттин баардыгын мага бер деп тилеген өзүнө. Күн тийсе да, күңүр тартып төгөрөк, кандайдыр бир капалыкка бөлөнөт. Аалым өтсө, аалам боорсуз калгансыйт, андай залкар кайра качан төрөлөт? Арманым өрт, айтар сөз көп дээриште. Устатым ай, кеттиң салып кейишке. Ортодогу бир туугандык мамиле уланат деп үмүт кылам бейиште. 11-июль 2020-жыл, саат эртең мененки 07:33.